Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Мелис Байсымаков, Кыргызстандын Ирандагы элчилигинде кеңешчи. Көп жылдан бери, көп жыл болуп иштеген. Эң биринчи суроо, ушул азыркы иш сапарыңар Кыргызстанга кандай себеп менен эмне үчүн келдиңер Тегерандан? Эми мына Кыргызстанда баягы ар кандай шайлоолор болуп атат. Мына 17-жылы президент шайланган. Анан мына быйыл депутаттарды шайладык. Шайлоо болгон, бирок жыйынтыгы чыкпай калды. Баягы терс чыгып калды, кабыл албай коюшту жыйынтыгын. Эми ошол элчиликтерде дагы чет мамлекеттерде ошондой шайлоолор өтөт да. Ошону Борбордук шайлоо комитети жетектеп, баягы көрсөтмөлөрүн берип, тиешелүү аппараттарын берип, бюллетендерин берет. Ошолордун баарын эми өткөзгөнгө милдеттүү да. Ошон үчүн мына өткөздүк, барып жыйынтыгын анан кийин баарын алып келиш керек. Бюллетендерди, кагаздарды өзүң алып келиш керек. Ооба, оригиналдарын алып келиш керек. 4 октябрда өткөн шайлоонукун. Ооба. Сиз алып келдиңиз азыр? Алып келдим. Мындай алдын ала маалыматты баягы эме менен WhatsApp, интернет менен жөнөтөсүң. Оригинал материалдарды алып келишиң керек да. Ошону алып келдик. Канча бюллетень алып келдиңиз? Эми бул мен иштеген мамлекетте бир 60-70ке жакын кыргыздын жарандары жашайт. Алардын эми көпчүлүгү ошол жака турмушка чыккан аялдар да, көпчүлүгү кыз келиндер. Ошолор жашайт, бирок алардын баары келип эле катыша бербейт шайлоогочу. Анан баягы быйыл мына жана консульский учет деп коет, ошондо турган киши анан жана форма 2 дегенди толтуруп ушундай бир мындай ограничение коюп койгонда, ошон үчүн кишилер азайып, тактап келгенде консульский учетто турган кишилердин саны ошо 24 шайлоочу болду да. 24 адам катталган. Ооба. Алардын канчасы добуш берди? Анын баары ар кайсы шаарда турат. Мисалы үчүн 1 саат самолет учуп келет, Бишкек, Ош дегендей, же ошондон анан бир билбеген партиянын эч ким иши да жок, алар жашаган, саясат менен кызыкпаса, ошо ким келет ошол жерге? Шайлоого 1 саат $50 тияка $50 бияка учуп ким келет? Ошон үчүн келген жок, көбү келген жок. Ошол тегеректе жашаган шаардын өзүндө жашагандар эле келди, Борбор шаарда. Тегеранда. Анан баягы элчиликтин кызматкерлери, анын үй бүлөлөрү катышты. Ошо болгону 12 киши шайлады. 12 бюллетень алып келдиңиз. 12 бюллетень баягы добуш берген 12 бюллетень, калган 12си добуш берилбегенин алып келип бердим. Анан ушундай, анын ичинен баягы тиешелүү биринчи орунду мына биздин округ боюнча, Тегеран шайлоо округу боюнча 90-43 номеру. Биринчи орунду Реформа партиясы алды. 4 добуш алды. 12-нин 4-ü. Анан бир 2ден алышты башкалар. Бирөө баарына каршы деп добуш бериптир. Ушундай да. Анан ушу тууралуу ошол шайлоонун астында даярданып атканда жанагы видеоконференция болду да, Борбордук шайлоо комитетинин төрагасы Шайдылдык экөө менен. Zoom менен. Анан ошондо мен да катышып, ошол жерден мен ошол шайлоого ответственный элем. Анан кийин суроо бердим. Нуржан Кармабековна болуш керек эле атасынын аты. Нуржан Кармабековна мына азыр шайлоого даярданып атат. Кыргызстанда дагы, чет мамлекеттерде дагы, элчиликтерде. Мына айтып атасыз, азыр эле айттыңыз, ушул убакытка ошол август болсо керек эле, август айында башында ушундай айтып атасыз. 13 000 киши каттадык чет мамлекетте. Шайлоочулар жанагы баардыгы биригип мына 1 миллионго жакын киши жүрөт деп атабыз чет мамлекетте. Алар айтып атат 13 000 киши каттадык дейт. 13 000 киши каттаса, анан мен айттым.
ушундай суроо бердим да. Мисалы үчүн Кыргызстандын элинин мындай эсеп туура эмес үчүн 6 миллион деп коелу. 6 миллиондун 3 миллиону шайлоо берген укугу бар, анын баары келбейт шайлоого. Ошондон бир ашып кетсе 2 миллион киши келет. 2 миллион мына эсептеп көрүңүз, 13 миллион деп атасыз. 13 миң. 13 миң. Туура. 13 миң деп атасыз. Азыр дагы эми убакыт бар, 4-үнө чейин ага чейин дагы катталат, бир 20 миң киши деп коелу. Аны эсептеп көрүңүз, 2 миллиондон 0,01% түшөт экен. Ушу шайлоочунун, чет мамлекеттеги жарандардын, Кыргыздын жарандардын. Ошон үчүн сиз ошо эмеге жогорку кеңешке барганда эле сүйлөшүп чечип койбойсузбу? Керек эмне? Бул чоң мамлекеттерде каякта кыргыз жарандары көп, Россияда, Казакстанда, Турцияда, ошол 3 мамлекетте өткөзүп эле калгандарын өткөзбөй эле коелу деп чечсеңиз болот беле? Деп суроо бердим да. Берсем ага жооп бербей койду. Жооп берген жок. Жооп берген жок. Бул расход канча материалдар жиберет, жанагы аппараттарды жеткизиш керек. Автоматический счетовое устройство, биометрика, анамына деген толтура эмелерди жеткизиш керек. Кайранан аланын баарын алып келиш керек чет мамлекеттен. Элдин баарын убактысын баарын алат. Ошо элчиликтерди иштеген кишилердин баарын. Даярданыш керек, кагаздар келе берет, тигини кылгыла, муну кылгыла деген кагаздар келет дем, баягы тапшырма бергенден кийин аткарыш керек да, Тышкы иштер министрлик. Айла жок аткарыш керек. Ошон үчүн анан элдин убактысын алат, башкы иштерине таасир этет, терс таасир этет. Бул жерде дагы бир нерсе, ар бир жаран, кыргыз жараны добуш берүүгө укуктуу. Мен добуш берем десе, анын укугун эч ким чектебеш керек. Туура. Бирок жанагыдай болуп аткандан кийин, мисалы үчүн мына Америкада шайлоо болуп өттү, 90 миллионго жакын адам почта менен жиберди өз бюллетендерин. Эмне үчүн ошондой кыла албайт? Вот ошону мына азыр шайлоо мына алдыда турат, президенттик шайлоо турат. Андан кийин дагы кайра жогорку кеңешти шайлашыбыз керек. Ошон үчүн жана чоң мамлекеттерде түз шайлоо өткөзүп эле, мисалы үчүн Россияда көбөйтүш керек. Мына очеред туруп өтүп атат. Россияда ошол шайлоо участокторун көбөйтүш керек, башка чет мамлекеттеги элчиликтердин эсебинен. Башка мамлекеттерде жөн эле ошондой почта аркылуу шайлатып койсо болот да. Жанагындай консулский учет дегенди жок кылыш керек. Тиги форма 2 дегенди жок кылыш керек. Анткен себеби бул консулский учет деген бул относительный бир понятие да. Мисалы адам келип консулский учетко турду дейли. Андан кийин 1 жыл өтөт, 2 жыл өтөт. Ал каяка кеткенин ал отчет бербейт эч кимге. Андай бар азыр Иранда жок, эч ким билбейт. Эч ким билбейт, мисалы үчүн да. В то же время баягы бирөө келип калса ошол убакта бир командировка же бир иштер менен алар тиги учетто жоксуң же форма 2 толтурган жоксуң деп аларды эмеден укук бербейт шайлоого киргизбей коет. Бул туура эмес. Ошон үчүн азыр ага карабаш керек. Мына келдиби, любой гражданин келип, тиги шайлоо участогуна келсе, биометрикасын алып туруп, ошол жерден шайлаш керек. Паспортун көрсөтсүн, паспорттун документи действительный бар болсо, шайлап ошол жерден кете бериш керек. Добуш берип. Анан жана антип ограничение койгондо канча расход болуп атат, канча убакыттын баарын алып атат. Мындай бир целесообразность деген бар да. Ошону карап көрүп, жана айттым го, жана процентный соотношение кандай болуп атат. Вот ошону бир карап, мына алдыда шайлоолор турат, караш керек. Дайым мына чет мамлекеттерде шайлоо болгондо жанагы консулдук каттоодогулар гана өтө алат деген бир кызык нерсе. Канча адам Россияда деле, ошол эле Казакстанда деле жашап атат, укугу бар добуш бергенге. Бирок жанагыдай катталбаган үчүн андан өтө албайт. Укугу чектелип атат да адамдын. Ошон үчүн жана биздин жарандар нааразы болуп, катыша албай калып, нааразы болуп аткан ошондой көпчүлүк ошондон чыгып атат да. Мисалы үчүн эмеде алдын ала түскөн тизмеде жок болсо, келип шайлай албай калса, келип жабык эшикти мурду менен сүзгөндөй болот да, туурабы? Бул эми адамга жакшы эмес да. Мисалы келип өзүнүн оюн ойлоп, бир өзүм мен дагы бир добушумду берип, мындай бир өзгөрүүгө же бир башка өзүнүн каалаган ой менен келип атса, анан эшик жабык болсо,
адам кандай башка мамлекеттерде кандай экенин билбейсизби? Мына Ирандан тышкары. Башкаларда деле ушундай аз болду. Мисалы үчүн бул чоң килейген Кытай мамлекетинде деле ушул 20-30 тегерегинде болду окшойт. 20-30 адам болгону. Катышканы. Мен точно айта албайм так. Бирок ошондой болду деп, ошо бир где-то бир маалымат ушундай болуп калган да. Ошон үчүн мына мен ушундай эгер ушул келгенде бир мүмкүнчүлүк болуп, эгер бирөөнө жолуга алсам жогорку борбордук шайлоо комиссиясына мен ушунун баарын айтып берет элем. Мындай түстөн түз жанагы берген суроомду ушинтип ушундай кылбайсыңарбы деп айтып берет элем. Анткени себеби мына азыркы быйылкы жылы эң каат жыл болуп атат. Пандемия болуп атат, экономика түшүп атат, көп нерселер иштебей атат. Бюджетке мына бир 40 миллиардка жакын дефицит болуп атат деп атат. Ошону баарыбыз карашыбыз керек да. Баягы кыргызча айтканда жылкычым жылкынга чене ушкыр дегендей, ошо чөнтөккө карап ошого жараша иш кылыш керек да. Бюджетке карап, туурабы? Почта жакшы эле иштейт да. Почта иштейт дейчи элден жанагынча көп расходтун бир ашып кетсе бир 10% түшөт. Поштого алдын ала шайлап туруп мына Америкада азыр Россияда эле киргизип атпайбы? Бир жума, бир ай мурун шайлап эле анан кийин өткөзүп туруп өз убагында шашпай туруп өткөзүп туруп анан почта менен жиберип ийсе эле болот. Анан келип бияктан борбордук шайлоо комитети баягы бир кезде 20 жыл, 30 жыл мурда түзүлгөн бир эреже менен эле ошону оңдой албай мындай бир бюрократия ошо ойдон эле калып аткандай да. Эми бул жерде дагы менен баягы бүт шайлоо комиссиянын баягы кухнясын билбейм да. Менин оюмча алар биздикин билбейт. Жана консулский учет деген ошол эмеге тиги баягы орусча айтканда подтасовкага каршы болот дегендей бир эмени айтып жүрүшөт да. Эми бурмаланбасын деп. Бурмалам. Эми аны деген адамдар бир четинен анда билбей нерсенин эки жагы бар да. Бир четинен жакшы болсо экинчи жагынан тиги адамдын укугу бузулуп атат да, шайлай албай калып атат. Ошонун баарын ушу карап тактап өзгөрүү киргизиш керек да тиги шайлоо. Эми жанагы эле сан кызык болуп атпайбы? 1 миллионго жакын адам жүрөт. Алардын бир 50-60-70% балким укугу бар шайлаганга. Бирок ошол 1 миллиондун ичинен 13 миң гана адам катталып атса, кийин көбөйдү, бир 20га жетсе керек. Макул 20 деп коелу. Эч кандай эме жок да бул. Эми бул мааниси жок. Аябай аз болуп атпайбы? 1 миллион киши болсо 20 миңин 0,02%. Дагы кандай маселелер, мисалы үчүн мына элчиликтер. Биз билебиз, мына Европада, Улуу Британияда, Германияда элчиликтер бар, калгандары чоң мамлекеттерде жок го. Эми бул жерде дагы мындай да, биз эми бул Кыргызстан өзү бир четинен баягы бай эмес. Кызык мамлекет болуп калдык да 30 жылдачы. Мына 30 жыл, эмдиги жыл 30 жыл болот. Биздин көз карандыбыз болгонго. 30 жылда ошол 30тан ашык жерге элчилик ачтык. Азыр да баш консулдугу тияк биягына эметкенде 34-35 точкада ачылды. Анан кээ бир жерлерде мисалы үчүн баягы эл аралык дипломатиялык мамилелерде бир взаимный адекватность, мындай бир паритет деген бар да понятие. Ошо бизге мисалы үчүн Франция көп жыл мурун 4-5 жыл болуп калды го, элчилигин ачкан. Элчилиги бул жерде элчиси бар, жолугуп биякта иштеп атат. Ошол убакта биз аяка элекпиз. Эми былтыр ошо быйыл ачып ошо жака эми элчи дайдан элек, бирок шайлоо өткөзүштү. Франция менен Италиядачы шайлоо өткөзүштү, баягы ошол жерде жашаган жарандарды шайлоого катыштырып. Ошол убакта мисалы үчүн араб мамлекеттеринде 4 мамлекетке ачылган. Бирөө баары эле жакын жайланышкан. Мисалы үчүн Бириккен Араб Эмираты, Кувейт Кыргызстанда элчилик ачкан жок.
Ошол убакта биз аякта элчилик ачып турабыз. Биз төртөдүңүз да кайсы? Катар, Саудовская Аравия. Ошол 4 мамлекет элчибиз бар. Баарына бир элчилик жетет беле? Баарына болбойт, эми жок дегенде бир экөөнү баягы аккредитация деп коет да, ошо резиденциясы бир мамлекетте, бир шаарда болот. Анан экинчи мамлекетке барып каттап ошондо иштесе болот. Мисалы үчүн көп мамлекеттер бул Ташкенттен келет. Москвада, Кыргызстанга аккредитация баары эле ача бербейт бияка келип эле. Ушундай да, ошондой кылып койсо болот эле да. Ооба. Анан эмне максат менен ачканын мен билбейм. Эмен мурунку власттын Атамбаевдин убагында ачылган да бул элчиликтер. Жана 4 мамлекет, араб мамлекеттеринде. Ошол жанагы Эмиратта, анан Катарда. Катар, Кувейт, Сауд Арабиясы. Ошолордо ачылган. Эми аякта баягы финансылык жардам берип атышы мүмкүн. Эми ал элчилик ачтың деп жардам бербейт эми ал баягы мамлекетке мындай тигил элчи башка мисалы үчүн Саудовская Аравияда отуруп же Катарда отуруп барып Эмиратка барып сүйлөшүп аккредитациясы болсо ошондой эле ишти аткарса болот. Анан ар бир ошо элчиликти кармаш аларга финансирование бөлүш, анын баары чоң расход да. Мисалы үчүн азыркы учурда мына ар бир элчиликтен бирден кеңешчини кыскартса, мисалы үчүн кыскартса, айына мен азыр примерно мына 30 элчилик деп коелу, 30 ошо бирден киши кыскартса, айына примерно 150 000 доллардын тегерегинде эконом кылса болот. Ар бириненби? Ар биринен эмес, жалпысы. Жалпысын. Эмес. Мына ошондой көп дагы жанагындай взаимность жоктугунан ушундай. Мисалы үчүн 12-жылы жогорку кеңеш кыстап отуруп, колу бутун бууп тышкы иштер министрликти 60 мамлекетке туризмди өнүктүрөбүз, 60 мамлекетке безвизовый режим киргизип койгон. Односторонний кыргыз тарап. Алар киргизген жок. Ошол убакта башка мамлекеттер, Казакстандар взаимный кылып баарын киргизип алышкан. Паритет. Паритет кылып. Биздики мына азыр дипломатический паспорт менен министрлер, депутаттар барыш үчүн мисалы үчүн Европанын көп виза алыш керек. Убакыты кетет. Ошону сүйлөшүп туруп чечип койсо болот беле убагында. Жок дегенде баягы биз силерге киргизели, ошол бүт жөн граждан, баягы общий гражданский паспорт деп коет, ошолорду визасы жок биз киргизели, силер жок дегенде дип паспорт, анан служебный паспорт менен биздин жарандарды киргизгиле деп чечсе болот эле да. Ага эметпей кыстап туруп ошондой бир тараптуу чечим чыгарып койгон да жогорку кеңеш убагында. Ошол убакта бир бага менен 5 миллион тегерегинде бюджетке түшпөй калды. Ошо визанын эсебинен түшүп турчу да. Консулский сбор деген. 5 миллион. Ал 5 миллион уже бюджеттин мойнуна түшүп калды. Ушундай бир башка пайдасы болгон жокпу? Эми пайдасы баягы туристтер көбөйдү, келип атат деп атат. Эми туристтер келгенде ал баягы мамлекетке келет, бирок бюджетке түшпөйт да. Баягы аз түшсө да бир аз бөлүгү дүкөндөргө, жанагы жеке ишкерлерге тишет, ошондойлорго кетет да. Бюджет жөнүндө сөз болуп атат да бул жерде. Эми мына Францияны айтып калдык, Италияда кыргыздар көп жашайт, ошолорго жардам болуш керек деп, ачыш керек деп көп эле айтышат. Бирок Парижде эл аралык уюмдардын эмелери, ордолору бар да, туурабы? ЮНЕСКО мисалы үчүн. Башка эми үчүн жана Брюссельде элчилик бар да бизде. Ал жанагы НАТО, жана Европа биримдиги менен байланышкан. Ошондой эле борбор, эл аралык борбор эмеде Парижде бар. Ошон үчүн сөзсүз ачыш керек го. Ал эми Франция деген бул эми великий державалардын бири да, мына ядерный держава, авиационный держава, Airbus ошол жактан чыгат, сборкасы Тулуза деген шаардын жанынан чыгат. Культурный держава, Париж столица, туристический столица деп жүрбөйбү мына. Мына кишинин баары биринчи местеде Париж турат дүйнөдө. Элдин баары барат, мына Эйфелге чыгышат. Ар бир анан
ЮНЕСКО жайланышкан, ал жерде башка уюмдар бар. Анан ошондо мурун эле ачыш керек эле да. Бул эми Европадагы ведущий, дүйнөдө, Европа эмес, дүйнөдөгү ведущий баягы державалардын бири да. Ошону мурун эле ачыш керек. Бирок эми кеч болсо да азыр уже жана айтып кеттик го, алар көп жыл болду уже ачкан элчилиги, 4-5 жыл болуп калды окшойт. Биздики эми уже ачабыз деп эми аракет кылып атат. Пандемия менен байланыштуу кандай маселелер чыкты же чыгып атат? Пандемия боюнча көп маселе чыкты. Пандемия эми баягы мен иштеген мамлекет менен эле Кыргызстандын ортосунда дүйнөдө чоң баягы терс таасирин алып келди да. Мисалы үчүн биринчи чоң маселе мына бул транзитный мамлекеттер чек арасын жаап таштап, биринчи Түркмөнстан. Азыркы күнгө чейин ачылбай турат. Мына мартта жапкан, февралдын 23-үнө жапкан. Ошондон бери ачылбайт. Ошондо мартта ош жерде 60тан ашык биздин жанагы жүк ташыган машина айдаган айдоочуларыбыз кете албай камалып ош жерде турушту 1 айдай. Мен ошол границага чейин барып келдим 7-10 мартта. Ош жерге машина менен келип, эми ал 1,5 километр да. Ош жерге барып, анан тиги таможня жетекчилер менен сүйлөшүп, ошону өткөзгүлө тиги десе бесполезно. Түркмөнстан ошондой чечим кабыл коюп туруп өткөзбөйт. Айла жок, анан кийин тиги биздин өкмөт сүйлөшүп атып, тышкы иштер министрлик киргизип атып, анан Азербайжан менен сүйлөшүп, Казакстан, Россия менен сүйлөшүп атып, ошо через кайра артка кетип, Мешхеттен 1000 километрден ашык. Ошо Түркмен, Ирандын границасын. Астара деген Азербайжан аркылуу өтүп, Дагестан, Россия, Казакстан менен ушинтип айланып келишти. Азыркыга чейин мына соода экономика дегендин баары токтоду. Жер ошо жанагы грузовой трактор менен ташыган иштин баары токтоду. Жана темир жол менен гана иштесе болот, же самолет, транспортный самолеттер менен ташыса болот. Ал эми кымбат, ал эч ким антип соода кылбайт. Ошон үчүн ушул убакка чейин аябай түшүп, нөлгө чейин түшүп кетти десек болот. Кээ бир баягы шашылыш андай мындай иштери барлар ошол Азербайжан аркылуу келип атышат. Каспийди айланып келет экен. Каспийди айланып үстү менен бир 5-6 миң километрге чейин созулуп, канча бюрократия көп, ар бир границадан өтүш керек. Бул эми кыйын. Ар жагынан Турция жаап таштады. Турциядагы жаап таштап, аяка да өтө албай биздин айдоочулар, аларга дагы канча азап жешип, канча байланышып, канча аракет кылдык, чечилбейт. Бул чоң маселе. Экономикалык эми канчалык Иран менен Кыргызстан ортосундагы? Эки мамлекеттин ортосунда баягы саясий, экономикалык байланыш жакшы эле, бирок баягы деңгээли, объему өтө көп эмес да. Бир 25 миллион доллардын тегерегинде. Жылына? Ошого аша элек ошондон, ушу канча 30 жыл болду. 30 эмес, гана 93-жылдан бери баягы дипломаттык байланыш түзүлгөн эки мамлекеттин ортосунда. Ошондон аша элек да. Анткени себеби көп маселелер бар. Бул мамлекет өзү санкцияда турат. Анан жана айтып өткөн транзит маселеси эң кыйын. Анын баары баягы өтүп атканда көп акчаларды төлөйт. Анан ошондон баягы товар келгиче эле биякта аябай кымбаттап кетет экен да. Ошон үчүн баягы соода жакшы өнүкпөй, экономикалык байланыштар албетте болуп атат. Грант берди, мына быйыл 1 миллион доллар грант бөлүп берген Иран өкмөтү. Азыр Ошко жанагы эме курулуп, ошол элчи өзү кийлигишип, Абдыразаков Абазбек элчибиз келип кийлигишип бүтүрүп, ошо өткөзүп. Эмне курулуп атат? Спортивный комплекс курулду да Ош шаарында. Грант менен, Ирандын гранты менен. Ошолор Ирандын компаниясы куруп өткөзүп, бүт ичинин баарын баягы оборудованияларын коюп, баарын өткөзүп берди мэрияга. Эмне сатып алат Кыргызстан Иран менен?
эки мамлекеттин ортосунда эң негизгиси Кыргызстандан баягы биз аракет кылып ушу акыркы 3 жылда эмени көбөйткөнбүз, фасоль алып барып тияктан биздин бир бизнесмен бар, ошол жака компания, единственный бизнесмен ошо компания ачып, ал жигитке жардам берип биз антип анан ошол где-то бир 3000 тоннага жакын төбурчак фасоль алып барып койгон. Ошол жака Иран рыногуна. Андан тышкары Ирандын көп компаниялары Кыргызстандан эт сатып алат. Ошол жака жиберип биз алар дагы ошо бир 2 миллионго жакын долларга ошо эт сатып алышты. Анан ошол пандемияга келип такалды. Ошол жалпы жонунан алганда биздин бир расчет боюнча бир 9 миллион долларга жакын ошо Кыргызстандан ошол продукция, ошо эки продукция коюлду да акыркы 3 жылда. Төбурчак эт. Ирандан эми ар кандай жанагы строй материалдар, пластмассовый изделиялар жана башкалар ошо келет бияка. Алардын баары жанагы Түркмөнстан аркылуу өтүш керек, э? Алар менен ошо поезд менен келет, жана граница жабылып электе трактор менен келчү. Бияктан ошондой кетишчи. Анан азыр баары токтоп атат тилекке каршы. Иранда сиз көп жыл иштеп калдыңыз. Эмнеге үлгү боло алат Иран? Мындай бир мамлекеттик түзүлүш же коомдук иштер боюнча? Түшүнүктүү. Значит, эми Иран бул өзүнчө бир орусча айтканда удивительный мамлекет да. Баягы мен эми аны тияктан ачыгын эле айтам ирандыктарга деле. Мына эми мындай бир любой мамлекетти алсаң, бул Америка менен жаман болсоң өнүгүү болбойт да. Өнүгүү мына пример мисал катары Венесуэланы алыңыз, Венесуэла. Дүйнөдө биринчи орунда турат нефтинин запасы боюнча. Азыр тамак жетпей, эчтеке кыла албай айласы кетип монтип турушат. Анткени санкция салып. Санкция салат. Иран дагы ошондой, мына 40 жылдан бери, мына былтыр 40 жыл болду. Эме болгонуна. Чектөөнүн алдында. Бирок баягы илбөө нерсенин эки жагы бар экен. Канчалык кыйын болсо адам баласына, ошондой эле мамлекет деле адам баласындай да. Канчалык кыйынчылык болсо ошончолук өзү ойлонуп, аракет кылып өнүгөт экен да. Мисалы үчүн баары даяр болсо адам баласы жалкоо болуп, мез иштебей, ошентип жатып анан өнүкпөй калат экен да. Баягы мындай тиг өнүкпөй, мындай акырындан өнүк, баягы графикти алсаңыз X, Y эмесин алса, кээ бир мамлекеттер мондай жанагы азиатский тигрлер деп атпайбы, өйдө учуп тик өнүгөт. Кээ бир мамлекеттер шашпай мондай кетет. Мисалы Советский Союз мына 70 жыл мындай бүт западтын баары мондай өнүгүп атса, биздин график мындай кеткен да. Ошол сыяктуу да Иран. Бирок бардык жагынан жетишти. Буларда эми жана промышленность деген аябай күчтүү. Ошол баягы сапаты бийик болбосо дагы көп нерсенин баарын өзү чыгарат. Почти бүт өзү чыгарат. Мисалы сүттөн баштап ракетага чейин. Мына ракетаны учуруп атышпайбы? Ар кандай баягы космический ракета учурду 2-3 жолу. Анан баягы согуш ракеталарын, танка, тияк биягын ошо чыгарып аракет кылып атат. Өздөрү чыгарып атат. Бензин чыгарабы өзү? Бензин чыгарат, бирок өзүнө дагы жетишпейт. Буларга дагы ошо санкциянын тегерегинен оборудование келбей, кыйынчылык болуп, ошол жетишпей мурун сатып алчу башка мамлекеттер. Анткени нефти көп, газ көп, бирок жакшы бензин чыгара албайт. Жетишпей атчы. Эми азыр уже самодостаточный болдук деп ошентип айтып атышат. Анан газ дагы көп. Бул мамлекет аябай бай мамлекет да. Мисалы үчүн жылына 3 жолу урожай алат. Көрдүңүзбү? Бизде 1 жолу алабыз, буякта 3 жолу алат. Мына апрель айында Ахваз деген Ирактын границасында эгин чабып атат, мисалы үчүн. Апрелде. Бул эми ушундай көп маса, мисалы үчүн анан булар баягы американский системада өтүп калган, западтын системасында өтүп калган мамлекет. Мисалы үчүн көп нерселер жанагы Министерство внутренних дел деп коет бизде, мисалы үчүн. Внутренних дел деген бул ички иштер көп маселе бар да. А биздики только полицейский функция менен заниматься этет да.
А в то же время баягы внутренних дел деп аталат. А Иранда внутренних дел деген министерствосу бар. Алар шайлоону ошолор өткөзөт. Министр внутренних дел деген губернатор, мэрлерди ошол назначить этет. Дагы аны полицейский функциясы бар. Это баягы атына соответствует названию, да? А биздики баягы Советский Союздан бери келатат. Ошонун баарын реформа кылыш керек. Мисалы үчүн мына Кытайда мына Министерство общественной безопасности или народной безопасности ошондой атын өзгөртүш керек да бизде дагы. Баягы затына жараша аты болуш керек да. Антпай эле внутренних делде болуп уруп келатабыз. Аты көп туура келбейт затына. Баары полицейский системага өттү, Казакстан өттү, Россия өттү, отурабыз биз милиция боюнча, советский милиция боюнча. Да, маселе кийимдер, кепкалардын баары советский. Ушул эми көп нерсе да, ушунун баары реформага келиш керек да, ушунун баары. Бүт түп тамырынан бери. Тиги президенттен баштап ылдый мына 30 жыл келатпайбыз мына. Бир реформа жок, чала була бирдемени чала өлтүргөн жылаандай мына мурунку эле президент Атамбаев чала реформа кылып алып кете берди. Көрсө ар биринин планы азыр көрүнүп атпайбы? Кеткен президент кандай план түзгөн өзүнө? Мамлекетти эч ким ойлогон эмес. Кандай болуш керек, элди ойлогон эмес. Ошон үчүн мына ушундай жыйынтыкка келип атабыз. Мына 30 жыл президент жакшы, премьер-министр жаман. 32 премьерди алмаштырдык. Отурабыз мына 2006 жылы Саакашвили реформа кылып туруп, мына 2006 жылы Грузиянын бюджети 2 миллиард доллар болчу. Кыргызстандыкы экөө бирдей. Экөөнүн элинин саны ошол бирдей 5 миллион тегерегинде болчу. Глубокий реформа кылды. Саакашвили кетип атканда 6 миллиардка чыгарды бюджетин. Биз 30 жыл отурабыз ошо 2 миллиарддын тегерегинде. Мына биз убактыбыз азай бүтүп калды. Жакшы. Чын эле 3 эсе көбөйткөн. Биздики ошон үчүн эми биз жазылып атат да. Эмеге барышыбыз керек. Реформаны глубокий реформа кылып, жанагындай бир тандаш мына азыркы келген бийлик ошону айтып атат. Мунун аягына чыгышыбыз керек. Мына ошонун баары реформага байланыштуу. Реформа ар бир министрликте, ар бир президенттен баштап, ар бир министрликте элдин аң сезимине чейин реформага келбесек оңолбойбуз. Ушинтип эле отура беребиз да 2 миллиард тегеренде. Дагы 30 жыл отурабыз. Рахмат чоң, убактыбыз бүтүп калыптыр. Бизде конокто Мелис Байсымаков болду. Көп жылдан бери Иранда дипломатиялык кызматта, азыр элчиликте кеңешчисиз. Рахмат чоң, саламаттыгыңыздар. Рахмат сиздерге.